тышкы иштер министри руслан казакбаев жана кыргыз делегациясы пакистандын исламабад шаарында биримдик адилеттүүлүк жана өнүгүү үчүн өнөктөштүк деген ураан астында башталган ислам кызматташтык уюмунун тышкы иштер министрлер кеңешинин кырк сегизинчи сессиясына катышууда ислам кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин эл аралык уюмдардын жана байкоочу өлкөлөрдүн тышкы иштер министрлери катышып жаткан сессияны пакистандын премьер министри имран хан жетектөөдө кеңештин кырк сегизинчи сессиясынын күн тартиби ислам дүйнөсүнүн салттуу маселелерин талкуулоого дүйнөнүн ар кайсы бурчтарындагы мусулман коомчулугуна жана анын маданиятына колдоо көрсөтүүгө ошондой эле азыркы коомдун эл аралык терроризмге экстремизмге каршы күрөшүү боюнча актуалдуу көйгөйлөрүнө жана коопсуздук маселелерине арналганр указакбаев өз сөзүндө кризистик кырдаалды жөнгө салуу жана социалдык экономикалық жана гуманитардык программаларды алдыга жылдыруу үчүн күчтөрдү консолидациялоо максатында эл аралық мамилелердин заманбап системасында дағы активдүү саясат жүргүзүү зарылдығын белгиледи министр уюмдун айрым мүчө мамлекеттеринде жана украинадагы азыркы кырдаалга тынчсыздануусун билдирди буга байланыштуу ал чыңалуунун курчушуна жол бербөө жана чыр чатактарды саясий дипломатиялык жол менен жөнгө салуу боюнча биргелешкен аракеттерди координациялоонун маанилүүлүгүн айтты иш чаранын алкагында министрдин уюмга мүчө мамлекеттердин тышкы иштер министрликтеринин башчылары менен да эки тараптуу жолугушуулары өтүүдө